26-бөлүм. Бүткүл жүйүт эли чогулуп 16-га чыккан Узияны атасы Аматиянын ордуна падыша кылып коюшту. Падыша көз жумуп, ата-бабаларына кошулду. Ошондон кийин Узия эл атты куруп, аны жүйүткө кайрып алды. Узия 16 жашында такка отуруп, Иерусалимде 52 жыл падышачылык кылды. Анын энесинин аты Жехолия, ал Иерусалимдик эле. Ал атасы Аматияга окшоп, теңирге жаккан иштерди кылды. Ал Кудайдан коркууну үйрөткөн Захариянын тушунда Кудайга кайрылып турду. Ал Кудайга кайрылып турган убакта Кудай аны ийгиликке жеткирип турду. Ал пелиштиликтер менен салгылашып, Гаттын, Жапненин, Азоттун дубалдарын талкалады. Азот аймагына жана пелиштиликтердин аймагына жаңы шаарларды курду. Пелиштиликтер менен, Гурбаалда жашаган аравиялыктар менен жана Меюниттиктер менен болгон согушта Кудай ага жардам берди. Узияга амондуктар салык төлөп турушту. Анын ысымы Мисир жерине чейин жетти. Анткени ал абдан күч кубаттуу падыша болгон. Узия Иерусалимдин бурч-бурчундагы дарбазаларынын үстүнө, өрөөндү караган дарбазаларынын үстүнө жана бурчуна мунараларды куруп, аларды бекемдеди. Чөлгө да мунараларды салып, кудуктарды казды. Анткени анын ойдо да, түздө да көп малы болгон. Тоолордо, Кармелде дыйкандар менен багбандары бар эле. Анткени ал дыйканчылыкты жакшы көрчү. Узиянын кошуундарга бөлүнгөн согушка чыкчу мыкты аскерлери да болгон. Аларды падышанын төрөлөрүнөн болгон Хананиянын жетекчилиги астында Жейел катчы менен Маасея көзөмөлчү санап чыгып тизмеге каттаган. Тайманбас жоокерлерди башкарган уруу башчылардын саны 2600 болгон. Алардын кол астында душманга каршы салгылашта падышага жөлөк боло турган, согушка жалтанбай кире турган 307.500 аскери болгон. Узия бүт аскерлери менен калкандарды, найзаларды, туулгаларды, соотторду, жааларды, салмоор таштарды арбын даярдады. Ал Иерусалимдин мунараларына, бурчтарына акылдуу кишилер ойлоп тапкан жебе тарткан, таш ыргыткан куралдарды орнотту. Ошентип анын атагы алыска кетти. Анткени ал укмуштуудай коргонуп, күч кубаттуу падыша болуп калды. Бирок күч кубаттуу болуп калганда анын жүрөгү менменсинип кетти. Ошол анын өлүмүнө себеп болду. Ал өз Кудай Теңиринин алдында кылмышкер болуп калды. Анткени ал жипар жыттуу зат түтөтүлүүчү жайда, жипар жыттуу зат түтөтүү үчүн Теңирдин ибадатканасына кирди. Ошондо башкы ыйык кызмат кылуучу Азария менен Теңирдин 80 адил ыйык кызмат кылуучусу анын артынан кирди. Алар падыша Узияга каршы болуп, мындай дешти: Теңирге жипар жыттуу зат түтөтө турган сен эмессиң. Узия, бул иш жипар жыттуу зат түтөтүүгө арналган ыйык кызмат кылуучулардын, Аарундун уулдарынын иши. Ыйык жайдан чыгып кет, сен мыйзамда жок ишти кылдың. Бул иш үчүн Кудай Теңирден сага урмат көрсөтүлбөйт. Ошондо колуна жипар жыттуу зат түтөтө турган чөйчөктү кармап турган Узиянын ачуусу келди. Ал ыйык кызмат кылуучуларга ачууланган кезде Теңирдин үйүндөгү жипар жыттуу зат түтөтүлө турган жайда ыйык кызмат кылуучулардын көз алдында анын чекесине так түштү. Аны пес оорусу каптады. Башкы ыйык кызмат кылуучу Азария менен бардык ыйык кызмат кылуучулар аны карап, анын чекесиндеги пес ооруну көрүштү. Аны ал жерден чыгып кетүүгө мажбурлашты. Ал өзү да кетүүгө шашылды. Анткени Теңир аны жазалады. Ошентип Узия падыша өлөр өлгөнчө пес оорусу менен ооруп, өзүнчө үйдө жашады. Теңир үйүнөн чыгарылды. Падышанын үйүнө анын уулу Жотам көз салып, элди башкарды. Узиянын калган иштерин, алгачкысын да акыркысын да Амостун уулу Ишая пайгамбар жазып калтырды. Ошентип Узия ата-бабаларына кошулду. Эл аны бул пес оорлуу деп ата-бабаларынын жанына падышалардын мүрзөлөрүнөн обочуроок талаага коюшту. Анын ордуна уулу Жотам падыша болду. 13-бөлүм. Мен деңиздин жээгиндеги кум үстүндө туруп, деңизден чыгып келе жаткан жырткычты көрдүм. Анын 7 башы, 10 мүйүзү, мүйүздөрүндө болсо 10 таажы, ал эми баштарында Кудайды жамандаган ысымдар бар эле. Мен көргөн ал жырткыч илбирске окшош экен. Анын буттары аюунукундай, оозу арстандыкындай экен. Ажыдар ага өзүнүн күчүн, тактысын жана улуу бийлик берди. Мен ал жырткычтын бир башынын оор жарадар экенин көрдүм. Бирок ал оор жаракат айыгып калды. Бүт жер жүзү таң калып жырткычтын артынан ээрчиди. Алар жырткычка бийлик берген ажыдарга таазим кылып жатышты. Бул жырткычка ким тең келе алат? Аны менен ким салгылаша алат деп алар жырткычка табынып жатышты. Ага текеберденип сүйлөгөн жана Кудайды жамандаган ооз берилди. Ошондой эле ага өз бийлигин колдонууга 42 ай берилди. Ошондо ал Кудайды, анын ысымын, анын жашаган жайын жана асманда жашагандарды жамандоо үчүн оозун ачты.
Ага ыйыктар менен согушуп аларды жеңүүгө жол берилди. Ага бардык уруулардын, элдердин, тилдердин, улуттардын үстүнөн бийлик берилди. Жер үстүндө жашагандардын бардыгы, ысындары дүйнө жаралганда эле союлган козунун өмүр китебине жазылбаган адамдар ага таазим кылышат. Кимдин кулагы бар болсо ал уксун. Ким бирөөнү туткундаса, ал өзү туткундалат. Ким кылыч менен бирөөнү өлтүрсө, ал өзү да кылычтан өлөт. Бул жерде ыйыктардын чыдамкайлыгы жана ишеними керек. Анан мен жерден чыгып келе жаткан башка жырткычты көрдүм. Анын козунукундай эки мүйүзү бар экен, бирок ал ажыдаардай сүйлөйт экен. Ал биринчи жырткычтын алдында анын бүт бийлиги менен иш жүргүзүп, бүт жер жүзүн жана анда жашагандардын баарын оор жаракаты айыккан биринчи жырткычка таазим кылууга мажбурлайт. Ал улуу кереметтерди көрсөтөт. Атүгүл адамдардын көз алдында асмандан жер үстүнө от да түшүрөт. Ага жырткычтын алдында кереметтерди жасоого бийлик берилген. Ал ошол кереметтери менен жер үстүндө жашагандарды азгырып, аларга кылычтан жаракат алып, бирок тирүү калган жырткычтын айкелин жасагыла деп айтат. Жырткычтын айкели сүйлөш үчүн өз ишин жүргүзүп, өзүнүн айкелине табынбаган ар бир адамды өлтүрүш үчүн ага анын айкелине рух киргизүүгө бийлик берилди. Ал чоңго да, кичинеге да, байга да, жакырга да, эркин адамга да, кулга да бардыгынын оң колуна же чекесине белги салдырат. Ошондо ушул белги же жырткычтын ысымы, же анын ысымын билдирген сан коюлбаган адамга сатууга же сатып алууга болбойт. Бул жерде акылмандык керек. Кимдин акылы бар болсо, ал жырткычтын санын эсептеп алсын. Анткени бул адамдын саны. Бул сан 666. 9-бөлүм. Теңирдин Хадрак жерине каршы айткан пайгамбарчылык сөзү Дамаска келип токтойт. Анткени Теңирдин көзү Исраилдин бардык уруусун кандай карап турса, бардык элдерди ошондой карап турат. Ага чектеш Хаматты да, Тирди да, Сидонду да карап турат. Анткени алар акылдуу. Тир өзүнө чеп курду. Күмүштү топурактай, алтынды көчөдөгү баткактай жыйып алды. Бирок Теңир аны жакырдантат. Анын күчүн деңиздин үстүндө талкалайт. Өзүн от жалмайт. Муну көрүп Ашкелондун үрөйү учат. Азаны да катуу калтырак басат. Экронду да, анткени анын үмүтү жокко чыгат. Азада падыша калбайт. Ашкелон элсиз калат. Азотто бөтөн уруу жашап калат. Пелиштиликтердин менменсингендигин жок кылам. Анын оозунан канды, тиштеринин арасынан өзүнүн жийиркеничтүү нерселерин сууруп алам. Ошондо ал да биздин Кудайыбызга таандык болот. Ал жүйүттө 1000 башы катарында болот. Экрон Жебус сыяктуу болот. Мен өз үйүмдүн жанына аскерге каршы, нары бери өткөндөргө каршы кошуун коем. Ошондон кийин кысым көрсөтүүчү ал жерден өтпөйт. Анткени мен эми муну өзүм карап турам. Кубанып, шаттыкка бөлөн Сион кызы, салтанаткур Иерусалим кызы, сага өзүңдүн адилеттүү, куткара турган момун падышаң келет. Ал ургачы эшекке, кодикке минип келет. Ошондо Эпрайымдын майдан арабаларын, Иерусалимдеги аттарды жок кылам. Согуш жаалары кыйрайт, ал элдерге тынчтыкты кабарлайт. Ал деңизден деңизге чейин, дарыядан жер кыйрына чейин үстөмдүк кылат. Сен жөнүндө айтсам, мен сенин туткундарыңды өзүңдүн келишимиңдин каны үчүн суусу жок ордон чыгарам. Үмүтү бар туткундар, өзүңөрдүн чебиңерге кайтып келгиле. Экеселеп кайтарып береримди сага азыр айтып жатам. Анткени мен жүйүттү өзүмө жаа кылам, Эпрайымды жебе кылам. Сион сенин уулдарыңды жабандын уулдарына каршы көтөрөм. Сени алп жоокердин кылычы сыяктуу кылам. Теңир алардын үстүнө келет. Анын жебеси чагылгандай учуп чыгат. Кудай Теңир сурнай тартып, түштүк бороону менен жүрөт. Аларды Себайот Теңир коргойт. Алар өз душмандарын кырышат, салмоор таштарды тебелешет, канга тоюп, шарапка мас болгонсуп күбүлдөшөт. Алар курмандык чалынуучу идиштер сыяктуу, курмандык чалынуучу жайдын бурчтары сыяктуу канга толушат. Койчу койлорун кандай куткарып алса, ошол күнү алардын Кудай Теңири өз элин ошондой куткарып алат. Анткени алар анын жеринде таажыдагы асыл таштардай болуп жаркырашат. Кандай жыргал, кандай сонун, алардын уландары нан менен, кыздары шарап менен өсүшөт. 12-бөлүм. Пасах майрамына 6 күн калганда Иса Бетанияга келди. Бул жерде ал тирилткен Лазар жашачу. Ошол жерде ага кечки тамак даярдашты. Марта кызмат кылып жүрдү. Лазар болсо аны менен бирге бир дасторкондо отурду. Мариям нарт деген өсүмдүктөн жасалган жипар жыттуу таза майдан 1 фунт алып келип, Исанын бутуна куйду. Анан анын буттарын чачы менен сүрттү. Үйдүн ичи жипар жыттуу май жыттанып калды. Исанын шакирттеринин бири кийин ага чыккынчылык кылган Шимон уулу Жүйүт Искариот мындай деди:
Бул майды 300 динариге сатып, түшкөн акчаны жакырларга таратып берсе болот эле да. Ал муну жакырлар үчүн кам көргөндүктөн эмес, ууру болгондуктан айтты. Акча салынуучу куту анда болгондуктан ал ага салынган акчадан уурдап алчу. Ошондо Иса мындай деди: "Мариямды жайына койгула. Ал муну менин көргө койлар күнүмө сактап жүргөн. Анткени мен силердин жаныңарда дайыма эле боло бербейм. Жакырлар болсо дайыма жаныңарда болот." Жүйүттөрдүн көбү Исанын Битанияда экенин угушуп, Исаны гана эмес, ал тирилткен Лазарды да көрүү үчүн Битанияга келишти. Башкы ыйык кызмат кылуучулар болсо Лазарды да өлтүрүү жөнүндө чечим чыгарышты. Анткени аны көрүү үчүн келген жүйүттөрдүн көбү Исага ишенип калышкан эле. Кийинки күнү майрамга келген элдин көпчүлүгү Исанын Иерусалимге келерин угушканда, дарактардын бутактарын алып, дөөттүн уулуна даңк, Теңирдин атынан келе жатканга, Исраил элинин падышасына даңк деп аны кыйкырып тосуп чыгышты. Иса бир кодикти таап минип алган эле. Бул жөнүндө ыйык жазууда: "Коркпо, Сион кызы, сенин падышаң кодик минип келе жатат" деп жазылган. Шакирттери муна дегенде түшүнүшкөн эмес, бирок Иса даңкталгандан кийин алар бул сөздөрдүн ал жөнүндө жазылгандыгын, ага ошондой кылынгандыгын эстешти. Исанын жанында жүргөн эл анын Лазарды мүрзөдөн чакырып, тирилткенин күбөлөндүрүп жатты. Ошондуктан Исанын бул кереметтик кылганын уккан эл аны алдынан тосуп чыкты. Фарисейлер болсо: "Көрдүңөрбү? Эч нерсе кыла албай калдыңар. Бүт дүйнө анын артынан ээрчип кетти" деп өз ара сүйлөшүп жатышты. Кудайга табынуу үчүн майрамга келгендердин арасында элиндер да бар эле. Алар Галилеянын Бетсаида шаарынан болгон Филиппке келишип: "Мырза, биз Исаны көрсөк" дедик эле дешти. Филипп бул жөнүндө Андрейге барып айтты. Анан Андрей менен Филипп экөө Исага барып айтышты. Иса аларга мындай деп жооп берди: "Адам уулунун даңкталар убактысы келип калды. Чындыкты, силерге чындыкты айтып коеюн. Эгерде буудайдын даны жерге түшкөндөн кийин өлбөсө, бирөө бойдон гана калат. Эгерде өлсө, көп түшүм берет. Ким өз жанын сүйсө, ал андан түбөлүк ажырайт. Ал эми ким бул дүйнөдө өз жанын жек көрсө, аны түбөлүк өмүр үчүн сактап калат. Ким мага кызмат кылгысы келсе, ал мени ээрчисин. Мен кайсы жерде болсом, кызматчым да ошол жерде болот. Ким мага кызмат кылса, аны Атам урматтайт." Анан Иса мындай деди: "Азыр жаным кыйналып турат. Эмне дейин? Ата, мени ушул сааттан куткара көр дейинби? Бирок мен ушул саат үчүн келгем. Ата, өз ысымыңды даңкта. Ошондо асмандан: "Даңктадым, дагы да даңктайм" деген үн угулду. Ошол жердеги муну уккан адамдардын кээ бирөөлөрү күңгүркүрөдү дешсе, кээ бирөөлөрү ага периште сүйлөдү дешти. Ошондо Иса аларга мындай деди: "Бул сөз мен үчүн эмес, силер үчүн айтылды. Бул дүйнөнүн соттолоор маалы келди. Эми бул дүйнөнүн төрөсү сыртка куулуп чыгарылат. Мен жерден көтөрүлүп кеткенден кийин бардыгын өзүмө тартам." Иса муну кандай өлүм менен өлөрүн билдирүү үчүн айтты. Эл болсо ага мындай деди: "Ыйык жазуудан укканыңызга караганда, Машаяк түбөлүккө жашайт. Анан сен кандайча Адам уулу жогору көтөрүлүп кетиши керек дейсиң? Адам уулу деген ким?" Ошондо Иса аларга мындай деди: "Жарык дагы бир аз убакыт силер менен болот. Караңгыга калбаш үчүн жарык барда жүргүлө. Караңгыда жүргөн адам кайда бара жатканын билбейт. Жарык силер менен болуп турганда, жарыкка ишенгиле, ошондо жарыктын балдары болосуңар." Иса бул сөздөрдү айткандан кийин ал жерден кетип, элдин көзүнөн далда болду. Иса көптөгөн кереметтерди көрсөтсө да, алар ага ишенишкен жок. Ишая пайгамбардын "Теңир бизден уккан кабарга ким ишенди? Теңирдин күчү кимге көрсөтүлдү" деген сөздөрү аткарылышы үчүн ушундай болду. Ошондуктан алар ишене алышкан жок. Ишая мындай деп айткан: "Алардын көздөрү сокур, ал эми жүрөктөрү таш болуп калган. Ошондуктан алардын көздөрү көрбөйт, түшүнүшпөйт, айыгыш үчүн мага кайрылышпайт." Ишая бул сөздөрдү Исанын даңкын көрүп, ал жөнүндө сүйлөгөндөн кийин айткан. Ошондой болсо да жүйүт башчыларынын көбү Исага ишенип калышты. Бирок синагогадан чыгарылып калбаш үчүн ишенип калышканын фарисейлердин алдында ачык айтышкан жок. Анткени Кудайдын даңктаганына караганда, адамдын даңктаганын артык көрүштү. Иса үнүн бийик чыгарып мындай деди: "Мага ишенген адам мага эмес, мени жиберген Кудайга ишенген болот. Мени көргөн адам мени жиберген Кудайды көргөн болот. Мага ишенгендердин бирөө да караңгыга калбаш үчүн мен дүйнөгө жарык болуп келдим. Сөздөрүмдү угуп, бирок аларды аткарбаган адамды мен соттобойм, анткени мен бул дүйнөнү соттоо үчүн эмес, куткаруу үчүн келгем. Мени четке кагып, сөздөрүмдү кабыл албаган адам үчүн сот бар. Мен айткан сөздөр аны акыркы күнү соттойт. Анткени мен өз атымдан сүйлөгөн жокмун, мени жиберген атамдын осуяты боюнча сүйлөп жатам. Эмнени айтып, эмнени сүйлөө керектигин мага мени жиберген атам осуят кылган. Анын осуяты болсо түбөлүк өмүр экенин билем. Демек атам мага эмнени айтса, мен ошону айтам."